Өлкөдө COVID-19 илдети жогорку чекке жетти. Мындан улам эмдөө иши күчөтүлүүдө. Президент Садыр Жапаровдун колдоосу менен министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Мариповдун жеке көзөмөлүндө Кытайдан алынып келинген 1,250,000 доза Sinopharm вакцинасы аймактардагы калкка ооругандардын санына жараша бөлүштүрүлүп жиберилди. Азыркы учурда бизде атайын IT тобу иштеп жатат. Мына ошол IT тобу муздаткычтарда канча орун бар, канча кампага келип түштү, бошотулганын онлайн режимде байкап тура турган атайын сценарий программанын иштеп чыгууга киришип жатышат. Саламаттык сактоо социалдык өнүктүрүү министрлиги августтун ортосуна чейин 1,250,000 адамды коронавируска каршы эмдөөнү пландап жатат. Эгер элдин 70% эмделсе, жамааттык иммунитет пайда болору белгиленүүдө. Бул 2,187,417 жаранды түзөт. Бүгүнкү күнгө карата 130,000 адам вакцина алган. Биз биринчи очередь алдык. Жакшы. Ал алса өзлөрүнө деле жакшы. Да, мы получили вакцину Спутник V. Первый уже есть у нас. Среда гуну бар, буйрса алып коёбуз. Как никак здоровье важнее. Өлкө боюнча 599 мамлекеттик медициналык мекемеде, 10 жеке медициналык имаратта, 100 жалпы билим берүүчү мекемеде, 12 соода борбордо, 12 маданий жана спорт жайларында, 30 базарда эмдөө пункттары ачылган. Алардын иштөө убактысы төмөндөгүдөй. Мамлекеттик медициналык мекемелерде 8:00-дон 23:00 чейин, жеке медициналык мекемелерде 8:00-дон 17:00 чейин, жалпы билим берүү мекемелерде 9:00-дан 5:00 чейин, соода борборлорунда 10:30-дан 21:30 чейин, маданий жана спорт жайлары менен көчмө мобилдик бригадалар 9:00-дан 17:00 чейин иштейт. Аталган жайлардын даректерин иштөө тартибин Медкежи сайтынан кенен билүүгө болот. Жакында коронавируска каршы эмдөөгө жазылуу онлайн түрдө жеткиликтүү болот. Азыр ыктыярчылар окутулууда. Алар өз алдынча эмдөөгө каттала албай жаткан же мүмкүнчүлүгү жок жарандарга жардам көрсөтөт. Ошондой эле түндүк электрондук портал аркылуу коронавируска каршы вакцинадан өткөндүгү тууралуу электрондук сертификат берүү сервиси иштелип чыкты. Бүгүнкү күндө дарыгерлер эпидемиологиялык абал курчуп жаткандыгына байланыштуу кош бойлуу аялдарга вакцинаны алууну сунушташууда. Ар кайсы өлкөлөрдүн адистери эмдөөнүн пайдасы анын тобокелдигинен жогору деп эсептешет. COVID-19 эрте төрөлүү же түйүлдүктүн көтөрүлбөй калуу коркунучун жогорулатат. Медицина кызматкерлери эмдөөдөн өткөн боюнда бар айымдарды өз убагында көзөмөлдөп туруулары керек. Эске салсак, дүйнө жүзү боюнча 118,000 ашуун кош бойлуу айымдар эмдөөдөн өттү. Терс таасирлер албетте бул ошол сөөктүн баштын оорусу, баш айландыруусу, куску келүүсү, ушундай 20 күндүк өзүнүн терс таасирлери айтылган. Узакка созулган мөөнөттөгү болгон терс таасири азыркы учурда такталган эмес жана изилдөө жүргүзүлүп жатат. Бүгүнкү күндө дарыгерлер жарандарды вакцина алууга активдүү катышууга чакырышууда. Айтымдарында эмдөө коронавирустан арылуунун башкы жолдорунун бири. Өлкөгө июлдун аягында дагы Кытай вакцинасынын 1,250,000 кошумча дозасын алып келүү боюнча сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп жатат. Айпери Саматкызы, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.